Учкун 2ден бардык шарты бар болгон ушул үй сатылат. Дарбаза, заборлоруна чейин полный орнотулган, 8 сотых жерде жайгашып, бул жагында очоккана, машина койгонго жай, төрүндө өрүк, кокон, гилас, шабдалы бактары дагы бар. Мөмөгө кирген, быйыл эле келип жесеңиздер болот. Керек документтер дагы полный бар болуп, түзмө түз ээси менен байланышасыздар, туугандар. Сатылуучу үй Учкун 2де жайгашкан, Бишкек шаарынын түндүк тарабында, Бишкек шаары 1-Май районуна караштуу болуп калат. Сиздер келүү үчүн аэропортко кеткен чоң көчө менен келе бересиздер. Келсеңиздер, Манас, Раздольный, андан кийин жолдун сол жагында ушундай еврозаборлорду көрөсүздөр, туугандар. Ушундан кийин эле ак жол менен кирсеңиздер деле болот, заправканын жанынан, и өйдөрөктөн ушул заборго жетпей кирсеңиздер деле болот. Мен кишилер жөө кирген жагы менен кирдим. Сиздер машина менен бул жактан же бул жактан киресиздер. Киргенде эле мына мен могул жерде мектеп, туугандар. Мектептин өйдө тарабында эле, центральный көчөдөн кийинки экинчи көчөдө сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Айта кетчү нерсе, бул жака жаңы Ош базар, жаңы вокзал дагы жакын жерге келген, туугандар, и чоң жолдон жүргөн көп эле автобус, маршруткалар дагы бар. Үй 8 сотук участокто жайгашкан, төрт бурчтуу туура формадагы, 45ке 18 болгон узун турасы участок. Чек арасы тетиги кошунадан түштүк чек арасы болсо, бул жерге чейин дарбаза, заборлору полный жасалган. 8 сотук участокто чоң, туугандар, караңыздар, мансард тибиндеги ушундай үйү. Караңыздар, көчө деле кенен, электр энергия, сууларына чейин полный бар экен. Жана айткандай, центральный автобус жүргөн чоң көчөдөн кийинки эле экинчи көчө. Мынакей кошуналар, райондун көрүнүшү. Дагы бир жаккан жери, туугандар, үйдөн эки үй кийин эле мынакей бул жерде уже мектептин орду, мектеп салуу процесси жүрүп аткан учур экен. Бала бакча, больница, ушулар салуу иштери жүрүп аткан учур экен, туугандар. Быйылкы жылга бүтүп калуу планы бар экен. Буюрса, мектеп, бала бакчага балдарыңыздар жөө эле барып келет. Короосуна киребиз. Ушундай машина койгонго кенен жайы, бул жакта чоң үйү, туугандар. Тетиги чоң көчө менен Сары Өзөн Дыйканга деле бат эле барсаңыз да болот. Спринтер менен, Портер менен келчү болсоңуздар, кенен мына парковка кылып коесуздар, те төрүнө чейин болот. Ал жагында очоккананын орду, склад, төрүндө болсо мөмөгө кирген, караңыздар, өрүк, түрлүү бактары. Бул жерде болсо узун туурасы 12ге 9 болгон ушундай мансард түбүндөгү үй. Бул тарапта да кошулганын, кошпогондо, туугандар, аны менен 15ке 9 болуп кетет экен, туугандар. Сиздерге эми ички тарабын көргөзөйүн. Киргенде ушундай кенен холл, туугандар. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жак болсо чоң залы, түштүк тараптан терезеси, отопление батареялары, паровое отопление, кызыл китеп, керек документтер, техпаспорттар баары бар, алсаңыздар эле оформление дейт. И бул жерде ушундай дагы бир бөлмөсү. Мунун котел бул жакта азыркы учурда орнотулган. Негизинен жана сыртта дагы бир бөлмө бар, ошол жака көчүрүү планы бар экен. Бул жакта болсо, туугандар, спальный бөлмөсү, и бул спальный бөлмөдөн дагы бир бул жактагы спальный бөлмөгө өтүп кете алабыз. Плюс мансард деле бар, анын бирок толук түрдө бүтө элек, мансардты бүтүрүп алсаңыздар болот, туугандар. Тиги главный эшик, туугандар. Андан кийинки эшиктен кирсеңиздер, тамактануучу бөлмө, тамак даярдаган бөлмө, кухонный мебель, раковина, сууларына чейин чыгарылган. Бул жагында ванна, душ, унитаз. Бул жагы котелдун бөлмөсү, өзүнчө бул тараптан эшиги дагы орнотулган. Короосу деле негизинен, караңыздар, жакшы каралыптыр, гүлдөр, стяжка, бул жагында очоккананын орду, ылдый тарабы стяжка, бул жакта бир склад. Үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Бул очоккананын дубалынан кийин бул жагында жер жемиш бактар башталат, туугандар. Караңыздар, өрүк, могу жерде шабдалы, кокон, гилас, алма, караңыздар, түрлүү бактар, жер жемиштер сыртка жактан. Мына бул жакта эң эле чыгыш чек арасында бул сеткага чейин 8 сотук болгон участок. Баасы келишим баадан, түзмө түз ээси менен байланышасыздар. Номери 0709 166 467, экинчи номери 0704 69 28 62.